Assalamu alaikum, урматтуу көрүүчүлөр. Сиздер менен Бек Шаймиров. Бүгүн кайра эле дүйнөдөгү жана Кыргызстандагы соңку суткадагы эң маанилүү жаңылыктарга токтолобуз. Бүгүнкү чыгарылышта Орусиянын президенти Владимир Путин Украинадагы болуп жаткан согуш тууралуу маанилүү билдирүү жасады. Жана бул билдирүүнү жасап жатып абдан катуу ачууланып жооп берди. Ошол тууралуу кеп кылабыз. Мындан сырткары Түркия менен Израилдин ортосундагы күн сайын күчөп жаткан чырга токтолобуз. Ирандын жогорку даражалуу коопсуздук кызматынын башчысы билдирүү жасап, бүгүнкү күндө бүткүл дүйнө жүзүндөгү өлкөлөр ядролук курал жасоого кызыгып жаткандыгын айтты. Жана мындан сырткары дагы көптөгөн маанилүү жаңылыктар бар. Андыктан видеону аягына чейин көрүңүздөр. Бул видеого лайк коюңуздар. Биз анда биринчи жаңылыкка өтөлү. Орусиянын президенти Владимир Путин жаңы маегинде Украинага байланыштуу катуу билдирүү жасады. Я уже сказал, что киевские власти сами выпустили джина из бутылки. Орусиянын президенти Владимир Путин бул билдирүүсүндө Украина өзү биринчи болуп биздин жарандык объектилерге сокку уруу баштады. Украина мунун баарын өзү баштады. Эми биз Украинага мындан да катуу жооп беребиз. Украинага жообубуз мындан да катуу болот. Жана Украина тараптан бизге согушту токтотолу деген сунуш түштү. Бирок ал сунушу биз үчүн абдан күлкүнүчтүү. Биз бул сунушту эч качан аткара албайбыз. Ошондуктан биз аягына чейин согушабыз деген билдирүүнү жасады. Мындан да каттуу, мындан да оор билдирүүнү Орусиянын тышкы иштер министри Сергей Лавров жасады. Оставить нацистский режим у власти, а именно этого сейчас добиваются Запад и умоляет об этом Зеленский, дескать. Анын айтымы боюнча Киев менен жарашып коюу бул биздин ата-бабаларыбызга болгон саткынчылык. Эгерде азыр Киев менен жарашып кое турган болсок, Киевдин бийлигинде ушул нацисттер кала турган болсо, биздин ата-бабаларыбыз бул кылганыбызды кечирбейт. Демек биздин максатыбыз Киевдеги нацисттерди, тагыраагы Зеленскийдин бийлигини толугу менен жок кылып, ал жака Орусияга лоялдуу болгон бийликти койгондо гана Орусия максатына жетет. Биз азыркы учурда Киев менен жарашып, дал ушул Зеленскийди бийликте калтырып кое албайбыз деп Орусиянын тышкы иштер министри Сергей Лавров ачык эле билдирүү жасады. Достор, маанилүү нерсени баса белгилеп айта кетели. Биз бул Путиндин же Лавровдун билдирүүлөрүнө, ар бир сөзүнө кылдаттык менен токтолуп отурбайбыз. Биз болгону ушул жалпы берилген маектин, жалпы берилген билдирүүнүн кыскача маанисин гана, бул нерсе менен Орусиянын президенти эмнени айткысы келди деген суроого гана жөнөкөй тил менен жооп берип түшүндүрүп берүүгө аракет кылабыз. Эми мындан да катуу билдирүүнү Орусиянын мурдагы президенти Дмитрий Медведев жасады. Ведь наши враги, по сути, это агрессивные, циничные негодяи. Они были уверены, что смогут легко сломить нашу страну и наших людей. Останком нацистского отребья, наркомана и его банду христопродавцев. Уверен, в России возвращенных территорий будет все больше и больше. Ал Орусияга кайткан жерлер мындан ары да көбөйө берет. Орусиянын армиясы муну далилдеп жатат деген билдирүүнү жасап олтурат. Демек, Медведевдин айтуусу боюнча Орусиянын басып алган жерлери мындан дагы көбөйө берет. Орусия өзүнө мындан да көп жерлерди согуш аркылуу, армиянын күчү аркылуу кайтара берет. Демек, достор, өзүңүздөр көрүп тургандай, бүгүнкү күндө Орусиянын бийлигинде турган 3 адам катуу билдирүү жасап олтурат. Жана бул үчөөсүнүн дагы бирөөсү дагы согушту токтотууга аракет кылган жок. Баары согуш мындан да күчөйт. Украинаны жок кылышыбыз керек. Же болбосо биз Украинага мындан да катуу жооп беребиз деп ушундай билдирүүлөрдү жасап олтурушат. Баарыңыздар көрүп тургандай эле жакын күндө согуш токтобосо керек. Түркия менен Израилдин ортосунда чыр күчөп жатат. Бул эки өлкөнүн ортосунда чыр чыгып согуш башталып кетүүсү дагы мүмкүн. Бүгүнкү күндө дүйнөлүк маалымат каражаттары дал ушундай маалыматтарды таратып жатат. Бүгүнкү күндө Түркия менен Сириянын мамилеси күн сайын өнүгүп жаткандыгы, Сириянын бийлиги Түркия менен келишимдерди түзүп, Түркиянын аскердик базалары Сирияда орношуп, Түркиянын аскерлери, Түркиянын куралдары Сирияда көбөйүп жаткандыгыны Израиль бул нерсеге карап турбай, Израиль бизге бул түздөн түз коркунуч жаратып жатат деп, эми Сирияга Израиль сокку уруп олтурат. Бул нерсеге Түркия абдан катуу жооп берип, эгерде бизге кол сала турган болсоң, албетте бизден сөзсүз жооп күт деген билдирүүлөрдү жасашууда. Азыркы учурда Израиль Хайом гезитинин маалыматы боюнча Израилдин бийлиги Түркияга сокку урууну, бирок ошол эле учурда НАТОнун 5-статьясын иштебей турган кылып сокку урууну карап жатат. Эгерде Түркияга түздөн түз сокку ура турган болсо, НАТОнун 5-статьясы иштеп, эгерде Израиль Түркияга кол сала турган болсо,
Израиль бир гана Түркияга эмес, бүткүл 32 НАТОнун өлкөлөрүнө кол салды деп 5 статьясы иштеп, НАТО Израилге кол салышы керек эле. Бирок азыркы учурда Израилдин бийлиги дал ушундай нерсе болбоштугу үчүн НАТОго, жалпы НАТОго соккурбай эле бир гана Түркияга сокку урууну карап жатат деген маалымат тарады. Эгерде Израиль Сирияда жайгашкан Түркиянын аскердик күчтөрүнө сокку урган болсо, бул учурда НАТОнун 5 статьясы иштебейт экен. Биз Түркияга Сириянын аймагында сокку уралат экенбиз деген чечимге келип жатат. Дал ушул суроону карап жатат деген маалымат тарап жатат. Эгерде Израиль чындап эле Сирияда жайгашкан Түркиянын аскердик базасына сокку ура турган болсо, албетте Израилге Түркия тараптан дагы жооп болуусу мүмкүн. Дал ушундай учурда Израиль менен Түркиянын мамилеси дагы да начарлап, түздөн түз согушка алып келиши мүмкүн. Дал ушундай жагдай бүгүнкү күндө болуп жатат. Эки өлкөнүн мамилеси күн сайын начарлап жатат. Урматтуу Москва шаарындагы мекендештер, эгерде сизди тиш оорусу тынчсыздандырып жатса, анда сизге Умбем клиникасын сунуштайбыз. Стоматология заманбап техникалык каражаттар жана материалдар менен камсыздалган. Жогорку даражадагы адистер өз ишинин сапатына кепилдик беришет. Хирургиялык стоматология, тиштерди кооздоп калыбына келтирүү, кандай гана оор абалдагы тиш болбосун, оорутпай алып салабыз. Жулабыз. Тиштерди кесипкөй чеберчиликте, гигиеналык тазалоодон өткөрөбүз. Брекет системабыз да бар. Имплантация жасайбыз. Металлокерамика, цирконий жана башка түрлөрдү колдонуу менен сиз каалаган сапатта тиштериңиздерди оңдоп түзөп, салып жана тазалап беребиз. Биздин дарек Москва шаары, ВДНХ метросу, Кондратюка көчөсү 2, байланыш номеру +7 925 103 22 55. Украинанын бийлиги буга чейин Wildberst складтарыны катарынан бомбалап келген эле, эми 2 күндөн бери Озон складтарыны бомбалап жатат. Кече Озондун эң чоң складтарынын бири жарылса, бүгүн Оренбургдагы дагы бир Озондун ири склады жардырылды. Эми болсо Украинанын бийлиги Wildberst складтарынан сырткары эми Озондо дагы катарынан бомбалап жатат. Бул Орусиянын экономикасына түздөн түз зыянны келтирүү үчүн жасалып жаткан кадамдар. Дүйнө жүзү согушуп жатат. Бүгүнкү күндө жакынкы чыгышта дагы чыр болуп жатат, Украинада чыр болуп жатат. Эми Сирия менен Түркиядагы согушууга жакындап калгандай көрүнөт. Бул кезде Кытай абдан бат өнүгүп жатат. Кытайда 100 метрге чуркаган робот адамдын Усейн Болттун рекордуну жаңылады. Демек, эми официалдуу түрдө рекорд 100 метрге эң бат чуркаган рекорд Усейн Болтко эмес, дал ушул Кытайдан чыгарылган роботко тиешелүү. Ирандын коопсуздук кызматынын башчысы Максен Резай Дональд Трампка карата катуу билдирүү жасады. Анын айтымы боюнча Дональд Трамп бүткүл дүйнө жүзүндө ядролук куралга болгон кызыгууну күчөттү. Анткени бул инсандын айтымы боюнча Дональд Трамп ядролук куралды шылтоо кылып эле бардык өлкөгө кол сала алат. Эгерде сенде ядролук курал болгон болсо, анда сага тийбейт деген билдирүүнү жасады. Демек, бул инсандын айтуусу боюнча ядролук куралдын келишимдерине кошулуусундагы мааниси жок. Анткени Иран буга чейин биз ядролук куралды жасабайбыз деген келишимде турган, бирок дал ушул келишимдин бар болгондугуна карабай эле бүгүн Америка Кошмо Штаты бизге кол салып отурат. Демек, келишимдердин дагы жардамы бербейт. Болгону бир гана жол, ар бир өлкө өзүнө ядролук курал жасап алган болсо, ошондо гана өзүнү 100% кепилдик менен сактай алат. Эми бүгүнкү күндө дүйнө жүзүндө ядролук куралга болгон кызыгуу Дональд Трамптын айынан күчөп жатат деген билдирүүнү жасады. Ал кезде араб өлкөлөрү, тагыраагы Бириккен Араб Эмираттары өзүнүн нефти чыгарган кампаларын Ирандын ушундай учкусуз аппараттарынан катуу коргоп жатат. Нефти чыгарган кампаларынын айланасын темир менен тосуп салган видео интернетке тарап кетти. Демек, Америка Кошмо Штатына караганда дагы зыянды көбүрөөк Ирандын айланасындагы араб өлкөлөрү тартып жаткандыгы бул ачыктан ачык турган факт. Бекболот Турдушев деген 14 жаштагы блогер кайрадан интернетте талкуу жаратты. Буга чейин ал ушинтип адамдарды алдап акчасын алып жатат деген маалымат тараган эле, бирок муну Бекболот Турдушев өзү официалдуу түрдө мен эч кимди алдаган жокмун, менин атымдан башка бирөөлөр алдап жатышат, менин буга тиешем жок деп ушундай катуу билдирүү жасап чыккан. Эми болсо азыркы учурда Бекболот Турдушевдин көчөлөрдүн биринде унаа айдап жүргөн видеосу тарап кетти. Эске сала кетсек, бул жаш блогер болгону 14 жашта. Мунун ачыктан ачык эле факт катары айта турган болсок, мунун азыркы учурда айдоочу күбөлүгү жок. Демек, унааны айдоосуз күбөлүгү жок айдап жүрөт, түзмө-түз мыйзамды бузуп жүрөт деп интернеттеги адамдардын нараазычылыгы кайрадан күчөп жаткан учуру.
Акылбек Жапаров жаңы маегинде кыргызстандыктардын 90% Россияга кошулууну каалайт деп айтты. Албетте бул эл арасында чоң наразычылык жаратып жатат. Анткени азыркы учурда Россияда согуш болуп, ушинтип өзүнүн элдери кыйналып жатса, өзүнүн элдери согушка кетип жатса, Кыргызстандын элдери чындап эле Россияга кошулууну каалап жатабы деген суроону жаратат. Индияда өтө таң калыштуу окуя болду. 18 жаштагы жигит жардын кырына туруп алып, ата-энесине талап койгон. Мага iPhone алып берсеңер гана мен өзүмдү жардан таштабаймын, мен өзүмдү өзүм өлтүрбөймүн деген. Бирок анын атасы келип куткарып калууга аракет кылганда, атасыны кошо тартып жарга түшүп кеткен. Буну көрүп турган апасы чыдабай, апасы дагы алардын артынан секирип, бир үй бүлө атасы, баласы, апасы iPhone'ду деп каза болуп олтурат. Бул окуя бүгүнкү күндө интернетте катуу талкуу жаратып жатат. Бул тууралуу сиз эмне деп ойлойсуз? Өз оюңузду комментарийге калтырыңыз.